Байболгурлар, ушундай болгон. Пассажирка Рексти сурап аткандар бар эле, макси кузовто. Так, односкатный эле, дөңгөлөктөр кышкы дөңгөлөктөрдө, поворот повторители бар экен. Рекстер, видеорегистратору бар экен. 2012-жылы чыккан, 415 000 километрди жүргөн. Так, автомат, 13 литр расходу бар дейт. Так, 3,2 объемдо экен. 28 000 доллар сурап атат. 700 менен 73 85 30 номерлерине чаласыңар. Так, 20 орундуу. Ушул эле капталда мынакей дагы бирөө турат, односкатный, дөңгөлөктөрүн алмаштырасыздар. Алдыңкы эки дөңгөлөгү кышкыда, артыңкылары почти жайында эле айдасаңар болот, алмаштырыш керек. Поворот повторители бар. Ушундай болгон, бодрый тумшукта экен да, сонун тумшукта экен. 22 000 доллар сурап аткан экен, 22 000 доллар сурап атат. 2009-жылкы, 2,7 объемдо, мынакей, 2,7 объемдо, 433 000 километрди жүргөн, 2,7 объемдо, 2009-жылкы. 706 менен 12 69 55 номерлерине чаласыңар. Ичин бир сыйра көрсөтүп коеюнчу, мына, деревянный вставкалары менен. Караңыздар, туугандар. 20 орундуубу же 18пи? 19. 19, э, 19 орундуу экен, туугандар. Чала бересиңер, өткөндө бирөө сурап атат эле аябай. Ээлеринин номерин айтып кеттик, чала бересиздер.